Туугандар, ассаламу алейкум! Жалпы биздин катталуучулар, амансыздарбы, саяпкерлер, чабандестер, туугандар! Азыр ушул жерде астыңыздарда, экранда өспүрүм сатууга чыгыптыр. Маалыматын алып жеткирүүгө келип калдык. Сиздерге маалыматын берейин. Тай кандай тай, эмне болгон тай, сиздерге көрсөтүп, ден соолугу кандай экенин сурап берейин. Ылдыйга бир жетилеңчи, бир чу жаныбар баскандарын көрөлү, туугандар. Артынан, жамбашын, асты арты кандай экенин бир сиздер дагы көрүп, байкап туруңуздар. Бул жака жетилеңчи. Эми, Актилек, өспүрүм тай боюнча маалымат берсеңиз. Биринчи эле жашынан баштайлы. Тайдын жашы 1,5 жаш, полторашка. Полторашка, 1,5 жаштагы. Ооба, буту колу таза. Ден соолугу жакшы, ичип жеши. Мына, туугандар, өзү дагы стакан туяк, тик туяк болгон мощный тай экен. Бул темир көк болуп калабы же кара көк болобу? Кийин чоңойгондо темир көк болуп кетет, азыр кара көк да. Мына, туугандар, азыр көрүп атасыздар, негизи темир көк болуп калат тайдын түсү. Боюна келсек, бою канча чыгып калат? 1,50ке өлчөп ала берет. Өлчөп ала берет. Мына, туугандар, бул үйрөтүлдү, үйрөтүлө элекпи? Алган адам үйрөтүп алат экен, туугандар. Мына, темир көк кашка болгон, туугандар. Туугандар, маалыматты улантып баштайлы. Актилек, бунун породасы кандай болуп калат? Породасы точно билбейм мен, точносунчу. Точносын билбейт экенсиз да. Турушу ушуга, ушул турушуна соода кыла бересиздер, туугандар. Азыр бир эки дагы бастырайлы да, анан ценасын, эң кызыгы, ценасын айтайлы. Ылдыйга, өдөгө бир эки жетилеңчи, жаныбар тайды көрсөтүп коет. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Болду, бери кайтара бериңиз. Тайдын өзү турганы, пышымы, алды арты аябай жакшы экен, туугандар. Мына, жамба сөөк, арт жактары, соорлары кең болгон. Эми баасын айтпайсызбы? Бул өспүрүмдүн баасын канча коесуз? Баасын 1600 доллар коем. 1600 доллар, жакын а баасы. Мына, туугандар, 1600 доллар баасы, туугандар. Адреси Бишкекте, Дордо 2 деген адресте.